Ben sosyalim de yeni bu. Ne olacak size? Selamun aleyküm bekendişlerim. Beles degen özümüzden çıkan avtobusda aydap körüp atabız. Ötkende mamleket başçısı gelip aydap ketken, bizge de joldaşıp berdi. Bugün atayın gelip aydap gördük. Ушул биздин жигиттердин мээнетине, аракетине аябай ыраазы болдук. Канча жылы кетиптир, мээнети кетиптир. Эртең менен кетип, кечинде үйлөрүнө барып, бала чакасын өскөндө эле көрбөй калып ушул автобус чыксын деп. Мен тилегим ушул жалаң эле тендерден Кытайдын же башка өлкөлөрдүн продукцияларын ала бербей, өзүбүздүкүн алалы. Өзүбүздө өз болбосо ким болдойт? Ушуну бир түшүнөлү да. Анан экинчиден мен биздин өкмөт мен ишенем экономикалык дипломатияны күчөтүп, дыштан чоң клиенттерди тартып деп ишенем. Ошон үчүн кубангыла кыргызым, келечегибиз кең. Ушундай жигиттерибиз бар, ушундай менен командабыз бар. Кудай бирсе баардыгы жакшы болот. Бар болуңуздар. Салам алейкум. Кыргызстан күчтүү өлкө, келечектүү өлкө. Анткени биздин эң чоң потенциалыбыз бул адамдар. Эгер достурга туура инвестиция кылсак, жардамдарды берсек, биз баардык технологияны өнүктүрөбүз. Бул керек болсо дүйнөлүк деңгээлдеги компаниялардын сертификациясын алган атактуу компания болду да биздин жигиттерибиз. Кара болтодабыз, бар болуңуздар. Assalamu alaikum kutlandar. Белес автобусу көйүп жүрсө. Аябай сонун экен. Кыргызстанды өлүп көрсүн. Чыгарган байкелерибизди Аллахым колдоп, көйүп жүрсө дүйнөлүк деңгээлге чыксын.